Эми бул боюнча бир эки мисал келтирип кетсем, мына Oriflame компаниясында Орто Азия боюнча эң көп акча тапкан, Oriflame'дин ичинде эң көп акча тапкан Нурия Ахметова деген лидер бар. Ошол бир убакта Oriflame'де жаңы ишин баштаганда айткан экен. Көптөгөн адамдарга сунуш кылып, өзүнүн мечтасын мына лидерге окшоп, өзүнүн мечтасын эмнени көрүп атат ошону айтып берет экен. Общагада жашаган аял болгон экен. Күйөөсүнүн алып келгенин балдарына жедирип, балдарына 3 мал тамак жасап берип отурган, балдарын өзү айтмакчы маңкасын арчып коюп отурган аял экен эле. Анан бирок бир убакта Oriflame'ди сунуш кылганда мен жашоомду өзгөртөм. Мен башкача жашайм, мен бизнес леди болгум келет, мен чет элгөлөргө саякатка баргым келет. Мен өзү айтмакчы бир күндө 3 мамлекетте, 3 шаарда тамактангым келет. Күйөөмө да ошондой тамак жасап, тамак сунуш кылгым келет деп айткан экен өзүнө. Анан ошол көрүүнү элдерге айтып атса, элдер шылдыңдагандар болгон экен. Кимдир бирөөгө сунуш кылса, айтат экен, биз сиздин презентацияңызды айтып көрүп аттык. Сиз шизофреник окшойсуз, же псих окшойсуз деп айткан экен. Ичинен аябай капаланган экен, ызаланган экен, бирок сыртына чыгарбай. Ичине айткан экен, я все равно докажу вам, что это реально дейт экен ичине. Ага карабастан иштей берет экен. Күндөрдүн биринде обкомдун жетекчиси өзүнүн служебный машинасында кетип атса, жамгыр жаап атат дейт. Ошол күнү мен өзүмө убада койгон, мен ушул жашоого жетем деп. Ал убакта интернет өнүккөн эмес, ошончо көчөдө. Мен да көчөдө адамдарга сунуш кылчу элем. Ал да сунуш кылган. Ошентип бир убакта холодный контакт, күнүнө 10 контакт жасайм деп өзүнө убада берип, күндө жасачу экен. Жамгырга карабай, кара карабай жасайм деп. Көчөдө адамдарды карап, контакт жасайм деп жүргөндө, телефон алам деп жүргөндө, обкомдун машинасынан карап өткөн экен ошол. Жалгыз иштеп атат дагы деле деп таңгалып койгон экен. Бул адам кызыктай адам экен деп койгон экен. Арадан жылдар өтүп, 2-3 жыл, 4 жыл өтүп, директор болот экен, золотой директор болот экен. 4-5 мамлекетке саякатка чыгат экен. Өзү кыялдангандай сары кум, сонун суу, пальмалар ошонун жээгинде сүрөткө түшүп келет экен. Көптөгөн сүрөттөрүн көрсөтүп, өзүнүн командасындагы адамдарга да сүрөттөрүн берет экен. Ал адамдар мына бизде лидерибиз Нурия Ахметова бул мамлекетке барып келди, бул жыл ушул мамлекетке барып келди, ушундай золотой директор болуп, ушундай чек алды деп сунуш кылып айтып атса, бир күнү ошол шылдыңдаган аялдардын өздөрүнө туш келип калат экен. Анан айтат экен, ваша Нурия Ахметова, силердин Нурия Ахметоваңар бизди жеңди го дейт экен. Бул ушундай чындап ушул жерге бардыбы дейт экен, таң калат экен. Кантип сүйлөшсөм болот? Нурия Ахметова азыр иштеп атабы? Кантип чыксам болот деп сүйлөшүп көрөйүнчү деп сүйлөшүп көрүп, Нурия Ахметованын чындап жашоосун өзгөргөнүн көрүп, ал канчалык өзгөргөнүн көрүп, мурунку домохозяйка байкуш аялдын азыр бизнес леди уверенно өзүнө ишенген аял болуп калганын көрүп, ал да жазылат экен. Азыркы учурда мен эң бир күчтүү лидерлердин бири ошол деп айтат Нурия Ахметова. Жанагы болсо обкомдун машинасында жүргөн аял, кийин ошонун өзгөргөнүн көрүп, Нурия Ахметова ваша молодец. Я до сих пор мамлекетке иштеп атам. Бир кызыктай пенсияга чыгам. Ушул менин жетишкендигим болот дейт. Ал эми Нурия Ахметова чындап жашап атат деп айткан экен да. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн кимдир бирөө ишенбесе, эч убакта ага көңүл бурбаңыз. Ишенгендер менен, кызыккандар менен кыймылдай берсеңиз, сиз кыбыраган кырашат болгондой болуп, өзүңүздүн командаңыздагы адамдар менен бирге ошол ийгиликтерге жетесиз. Ишенбегендер балким башка жакта жететтир, балким жетпейдир. Балким аттин кылып эртең ушул адамдарга окшоп келеттир. Балким сизди сыйлап ушу башкача көз караш менен келеттир. Бирок ошого чейин ушул сыйлабаган, шылдыңдаган, ишенбеген, ишенбеген, үстүдөн караган адамдар аркылуу өтүшүбүз керек болот. Өзүбүздүн адамдарыбызды табыш үчүн. Биз билбейбиз кимиси кандай мамиле кылат. Айтып сунуш кылганда гана билет экенбиз. Эч убакта алдын ала тандабашыбыз керек экен. Болгону сунуш кыла берсек, кимдир бирөө кызыгат, кимдир бирөө кызыкпайт. Кимдир бирөө ишенет, кимдир бирөө ишенбейт. Ага карабай сунуш кыла берет экенбиз. Мен да өзүм бизнесимде дайым ушундай кылам. Азыр мен интернетте иштеп байыса болот деп айтканда, кимдир бирөө ишенет, кимдир бирөө ишенбейт. Мен айтып атам, Нурия Ахметова дейм да кечиресиз. Мариям Умарова 500 миң де миллион сомго чейин акча таап атат. 73 директор өстүрүп чыкты. Алардын көпчүлүгү үйдөн отуруп, интернеттен отуруп, баласы менен отуруп иштеп атат десе, кимдир бирөөгө бул жомок. Кимдир бирөө өзү үчүн шанс көрүп атат. Бирок мен билем, өзү үчүн шанс көргөндөр менен биз кыймылдап отуруп, сиздер менен бирге кыймылдап отуруп, биз ошол нерсени биз дагы куруп алабыз Кыргызстанда. Ал жерде Дагестанда ошол нерсени дүңгүрөп угуп аткан болсо, жакында Кыргызстанда Бриллианты командасы, Мирлан Батырхановдун командасы да ушунча директор бар экен. Ушунун ошончосу үйдөн отуруп кылган экен деген келечекти кура алабыз. Аны лидерлери 50 миң, 100 миң, 200 миң сом акча табышат экен деген сөздөр сиз жөнүндө болушу мүмкүн. Бирок аны үчүн сиз ушул жолду өтүп коюшуңуз керек. Ушул сөздөрдү сиз сөзүңүзгө ишенбей аткан адамдарга жеткирип коюшуңуз керек болот экен. Кимдир бирөө ишенет, кимдир бирөө ишенбейт. Эми өзүңүздө ишеним көбөйүш үчүн, мотивация көбөйүш үчүн, башка адамдарды кызыктыра билиш үчүн, өзүңүз уверенно ишенип иштеш үчүн, ийгиликке умтулуп атканда сынып калбаш үчүн сиз ушул видеолорду көрүп чыгышыңыз керек экен. Сиз ушул видеолорду көрүп чыгышыңыз керек экен. Бай адамдардын сырлары экинчи бөлүгү. Миңдеген ийгиликке жеткен адамдар колдонуп жаткан укмуш сонун шанс. Биринчисин көрбөсөңүз, биринчисин да көрүп чыгыңыз. Бул жерде биз тармактык маркетингдин дагы, кадимки бизнестин дагы күчтүү жактары жана минус жактары, айлыкка салыштырмалуу эмне утуштары бар, ошол жөнүндө сүйлөшүп кетет экенбиз. Группа, команда түзүү негиздери жөнүндө сабак. Кантип сиз 10 миң долларга алып келчү группа, команданы кантип түзүп алсаңыз болот? Баштапкы тепкич. Кантип группа түзүү керек? Команданын кандай түрлөрү бар? Группанын кандай түрлөрү бар? Ошол боюнча толук маалымат алып кетсеңиз болот экен бул видеолордон.
Кантип мына бизнес группа түзүү интернетсиз. Бул телефон аркылуу иштөө, тааныштардын тааныштарына чыгып кызыктыруу жана кантип тааныштарды кызыктырсак болот. Ушуга окшогон ишти кантип уюштурсак болот, ошонун баарын үйрөтөт экен бул сабакта. Кийинки сабагыбыз Фаберлик интернет аркылуу жумуш деген мына эгерде сиз тааныштарыңыз менен иштей албасаңыз, интернет аркылуу иштесеңиз болот. Одноклассники аркылуу кантип иштесе болот жана Instagram аркылуу кантип иштесе болот. Фаберлик интернет аркылуу жумуш деген видеону сөзсүз түрдө көрүп чыгыңыз. Бүт ар бир кадамыңызды үйрөтөт. Ушул видеолордогу айткан нерсени жасап отуруп, сиз команда куруп алсаңыз болот экен, структура куруп алсаңыз болот экен дагы, эртең директор болуп жана золотой директор болуп, рубин директор болуп чет өлкөгө саякаттарды алсаңыз болот экен. Бирок ал үчүн сиз ушул видеону көргөндөн кийин, ушул видеону көрүп, ушул видеодо айткан тапшырмаларды дайым күндө жасап турушуңуз керек болот экен.